Мечитти боюнча түшүндүрүп берейин, туугандар. Мына бул жерде азыр, кудай буюрса, бул жер азыр мына сиз көрүп турган бул жер птицефабрика болот. Тияка чейин тооктор болот. Мына жерде көрөсүздөр, жакында тооктор чуркап жүрөт. Могул жерде бүт жөжөлөр болот, бройлерлер. Ошого азыр биз аба менен жылытуучу меш коюп бердик бул жерге. Мына азыр бүт калорифер деп коебуз, бул орусчасы калорифер. Ошол биз жанагы котел могул жерде, ушу менен азыр могунун баары ысып, аба могу бул жака кетип атат да, туугандар. А бул жерге эки вентилятор койдук, буяктан да вентилятор, тияктан да вентилятор үйлөп атат. Ошонун баары бул жерден температура бизде азыр 75 градус. Температура бияктан чыккан аба 75 градус менен чыгып атат. Бул жерде ошондо, туугандар, 35-40 градустун тегерегинде болуш керек. Жана жөжө кезде, чөжөлөргөчү, ошол кезде жөжөлөргө 35-40 градус. Ошону могул трубалар менен ысытып берет, туугандар. Могулар азыр труба колго карматпай ысытып атат. Могу азыр көрөбүз, дальнейший кете беребиз. Кудай буюрса, бул келечекте бул ошо жөжөлөрдү, Кыргызстандагы жанагы бройлер деп коебуз жана окорочкалар ушул жерден чыгат. Бул Кыргызстандагы жеке, бул биздин, кудай буюрса, Кыргызстандын өнүгүшүнө салым кошот. Мына жеке өзүбүздүн Кыргызстанда өндүрүлгөн тамак ашты жейсиздер деген ойдо. Мына бул жерден азыр аба үйлөп атат, мына жерде ысык аба үйлөп атат. Бул жерден көргө турсаңыздар, өзү байкалат. Эгер биз бул жерден дагы трубаны дагы сужать этип туруп, ишкертип туруп, тияка чейин алып кетебиз, ошондо жетет. Могул жерден азыр аба үйлөп атат. Могу турбина, самолеттун турбинасында үйлөп атат. Мына азыр ысык аба бул жерде, азыр ысык аба тияктан 40, тияктан 75 чыкса, бул жерден, менин оюмча, азыр 65 же 60 градустун тегерегинде чыгып атат да ысык аба. Мына, туугандар, эгер сиздерге ошондой калорифер керек болсо же ушундай бир теплицага ушундай өзүңүздөр бир нерсе ойлоп табайын, теплица өстүрөйүн, гүл, огурцы жана ошондой помидор өстүрөм десеңиздер, биз сиздерге мештерди, могу сиз көрүп турган мештерди сиздерге ушундайларды сунуштайт элек. Бул меш калорифер, аба менен жылытуучу, аябай экономичный, отту өлө аз жейт, өтө экономичный. Анан могунун баарын аба менен бат жылытып берет, сиз каалаган температурага ушул чыгарып берет. Туугандар, каналыбызга катталып, лайк басып, элдерге таратып, Кыргызстандын өнүгүшүнө сиздер дагы салым кошуңуздар, туугандар.